20 октябрдан 20 ноябрга чейин туура бир ай өлкөнүн улуттук телерадио берүү корпорациясы DTV жана Кытай эл аралык байланыш борбору биргеликте уюштурган жүрөк жолундагы 10 жыл циклиндеги Кытай тасмаларынын жана телепрограммалардын атайын берүүлөрү көрсөтүлүүдө. Анын алкагына телекөрүүчүлөргө жогорку сапаттагы 6 Кытай көркөм фильми менен телепрограммалары тартуулам жатат. Мунун ичинде Кытай сыры, тарыхый жиптер, жоокерлер саякаты жана башка тасмалар бар. Ошондой эле эки мамлекет ортосундагы телерадио көрсөтүү жаатына кызматташтыкты мындан ары өнүктүрүү максатында ноябрь айында УТРК жетекчилигинин Кытайга сапары күтүлүүдө. Сапар алкагында Кытайлык CICC ири телеөндүрүү компаниясы менен улуттук биринчи каналдын ортосунда даректүү фильмдердин лицензиясын акысыз алуу жана техникалык жабдуу менен камсыздоо пландалууда.